Бул футбол аянчасы Чүй облусунда жайгашкан Чүй жатак мектебине тиешелүү. Имараттагы футбол аянчасынын курулушу мындан 2 жыл мурда токтоп калган. Аны жандантып, оңдоп берүү өтүнүчү менен мектептин кызматкерлери УКМКнын жетекчилигине кайрылышкан. Анын натыйжасында футбол аянчасын бүтүрүүгө 1,5 миллион сом бөлүп берилген. Биздин ушул жатак мектепке эң чоң жакшы саамал болушту биздин футбол аянчанын ачылышы. Мындан 3 жыл мурда Садыр Мурхожо келип ушул жерге бизге миллион берип кетти эле. Ошо менен баштаганбыз, бирок 3 миллиондун проектиси болчу. Анан башка дагы биз спонсорлорго, демөөрчүлөргө кайрылып, анан бүгүнкү күндө мынакей ушул спорт аянчабыз бүттү. Ошондой эле биз Чүй облустук коопсуздук башкармалыгына дагы кайрылганбыз. Анан урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиздин демилгениңиз менен мына бүгүн аягына келип жетти десем жаңылышпайм. Ушул Камчыбек Ташиевтин тапшырмасынын негизинде бүткөрүлгөн бул футбол аянчасында эми балдар ден соолугун чыңдашып, ээн эркин ойной алышат. Бул үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Айта кетсек, Чүй жатак мектеп-интернатында 180 бала билим алат. Ушул жерде ар дайым ушу сиздерге окшогон жаш балдар, чоңдор дагы ушул жердеги айылдын жашоочулары келип машыкса, ар дайым мен ойлойм бул ар дайым ачык болот. Белгилей кетсек, жаңы футбол талаасынын ачылыш аземи футболдук турнир менен коштолуп, жеңүүчү командаларга сыйлыктар тапшырылды. Салават Эркетаева, Таттыбүбү Кенжеконова, ЛТР Чүй облусу. Мына. Эй!